Келе атат, 25 миңге келе атат. Нүкү палбан келе атат, лупарик менен Нүкү палбан. Нүкү палбан, Нүкү палбан. Молодец, молодец. Замат. Ассалому алейкум, достор, катталуучулар, жалпы эле жылкы сүйүүчүлөр. Бүгүн биз Кочкор Ата Момбеков Калилинде жүрөбүз. Зулпукарованын баласынын жанындабыз мынакей. Адилет досумдун жанындабыз. Бул жанагы Лупариктин баласы ошондо, а? Ооба, ошонун түз баласы. Мынакей, достор, Лупариктин баласы сатыкка коюлуп атат. Мындан 1-2 күн мурун Улуттук спорт YouTube каналынан чыкты болчу эле. Ошондо негизи сатылып кеткен экен. Сатылган. Анан акча өтө керек дегенинен мына азыр кеч болсо дагы жетип келдим. Мына буюрса, элге салынат. Азыр бул аттын ата тегинен кичине сурап өтөйүн Адилет досуман. Адилет, бул Лупариктин баласы түз, а? Ооба, ошонун баласы. Лупарик канча жыл жүрдү силерде? 10 жылдай жүрдү бизде. Лупарик 10 жылдай жүрдү, а? Кийин силердин колуңардан Аксыга кетти, а? Ооба, Ала Букага кетти. Ала Бука. Мына ошонун баласы буюрса. Анда бунун маалыматын баштадык. Жашы канча болуп калды, Адилет? Жашы азыр ушу тапта жаңасы. Жаңасы. Жазгы 2 асы. 5 жаш болот экен да? Ооба, апрелдин 9унда туулган кулун. Эми бул өзүңүн эле үйүрүңөн чыккан да бу. Эми почти ошентип койсо деле болот. Мынакей. Бу кол бала эле чоңойтконсуңбу, Адилет? Ооба, ушу айылда жүргөн. Жакын акамдын аты болгон. Ал бизге бир байтал кошуп, ошондон туулган да. Бирок ошо өзүбүздүн короодо туулуп өскөн да. Мынакей. Өзүбүз үйрөтүп мингенбиз. Адилет, Лупарике өтө окшош экен, а? Ооба, окшош. Мүнөзү дагы окшош. Мүнөзү дагы окшош деген, а? Корстары ам ал корс. Корс деген, а? Ооба. Мынакей, мен кабагынан баштайын биринчи, туугандар. Мына бул Лупарик өзү Ноокендеги жана Кара Булактагы Жаныш палбандын Чекер деген атынын түз баласы Лупарик. Мынакей, бутун кичине кыйшайтып туруп алыптыр. Өзү ийшик жана андайлары жок экен. Мына Таптаза. арканкы буттарын дагы жакындан көрсөтөйүн, туугандар. Мына. Төрт казыгы тең таза. Таза. Таптаза, гарантия. Таза ат. Адилет, бул улакка салып көрдүңбү атты? Улагына жооп берем. Жооп бересиң. Каалаганы чаап көрсүн. Каалаган жерине. Ошо алы жеткен жерге чейин бара берет. Жаныбар, ат зор экен, а? Азыр бул сууп даярбы ат? Ат кичине туруп калды болчу. Азыр каңтарып дагы өзүнө келип калды. Сакоолоп туруп калды ат. Азыр формага келип калды да кайта. Азыр жакшы, а? Азыр жакшы. А. Кичине бастырып көрсөт дагы, анан кийин кайра улантайлы, Адилет. Мынакей, туугандар, атактуу Лупариктин баласы. Басыктары жакшы экен. Лупарикке негизи өтө окшош экен. Түсү кара экен, бунун энеси кара болгон окшойт. Жандар. Адилет, ушундай токто. Бунун эмнеси калды суралбаган? Боюн айттыкпы? Бою ушу 1.55ке барып калат. Бою 1.55, а? А. Атасынын бою канча болчу? 1.55 деп укчу элем мен. Атасы бизге келгенде 53 болчу бою. 53. Ошо багуу менен 57ге барган. Багуу менен 57ге барган деген, а? Аны Нүкүп алган көп чапты окшойт, а? Ооба. Нүкү палбан, Байсал палбан. Көп чабышта адам ылгабайт эле негизи, а? Жок, адам ылгабайт. Тизгин менен барчу эле. Мына азыр Өзбекстандын улактарын да көрүп калып атабыз. Ооба. Ала Букадагы чоң улактар да чабылып атат. Чыгып түшүп чуркап атат. Жакшы. Адилет, бунун акчасын канчага коесуң эми? Акча зарыл да. 250 000ге коем. Акча керек болуп атат деген, э? Ооба. Жакшылык ишке иштетип атабыз. Жакшы, эртең тартайлы десем дагы болбодуң, кеч болсо дагы чыгара берейли деп. Ооба, буну эми мактай бербей, аюунам айтып коеюн. Эки арканкы бутуна такага турбайт, ачыгын айтыш керек. Такага жок деген, э? Ооба, анан алдыларына тура берет, асып такалайбыз аркасын. Бирок пайпактарды жөн байлата берет, аягынан коркунуч жок. Мынакей, туугандар, мактай эле бербей, мына айыбын дагы айтты. Буюрса, акчасы дагы айтылды, жашы бар жогу толук айтылды. Кудай кааласа, Лупариктин баласы экендигине бардык далилдериң жетиштүү, бар жогу бар. Анын алдап сатыштын кереги жок, өзү сатылдоочу. Улуттук спортко чыгарып, Карим акеге 2 күндөн кийин сатылды эле. Анан Ютубтан деле азыр ошо адамдар көрүп атса керек, ушу Кыргызстандын ичинде эле болчу. Бир сөз айтып кет эми мындай, барака, бул азилдеше турган нерсе эмес. Ооба. Барака, бул эң чоң үч күнөөнүн бири ушундай да. Ошентип ат болду, кала берсин деп барака кылдык эле. Акча зарыл үчүн жакшы эле түшүп бергем. Жакшы. Өзү 280 деп чыгардым эле, анан акча өтө зарыл үчүн дагы түшүп бердим. Бирок азыр 250 000ге коюлду, э? Ооба, азыр 250ге коюлду. Сыр кылбастан айтчы, акчасын айтпай эле кой, канчага сатканын. Кайсыл жактыктар алды болчу? Ушу мына жактан алган. Ала Бука жактан, э? Ооба. Жакшы, эми алардын дагы эми жакшылыкка жоруп коебуз ушу. Ооба. Бул жанагы кырсык айтпай келет го, бир мүнөттөн кийин эмне болушун билбейбиз. Ошон үчүн алардын дагы бир өзүнө жараша проблемасы болсо чыгып керек. калгандыр себеби. Мынакей, туугандар, ассаламу алейкум рахматуллаху ва баракатух. Экрандагы номерге чаласыздар, буюрса, ар кандай сурооңуздарга жооп берет Адилет. 40-45 мүнөттөн кийин, талаш тартыштан кийин. Шайламдан Нүкү палбан таштады 500 000 сомго. Нүкү палбанды тааныйсыздар баардыгыңар. Мына машина жорат. Узатып машина келет. Машинага. Чүрө, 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 чүрө. Ажапай. Нүкү палбан Лупарик менен баштады мынакей. Лопарик менен. Кандай жанамен? Лопарик менен Нүкү палбан 5000 сом, экинчи сорун. Андан кийинкиси кайра эле 5000 эле. Салымдар отбасынан. Аятасынын дагы 5000 сомго буну досташа берет азыр. 5000 сом, экинчи сорун. Нүкү палбан, дуа кылып коесуз. Эмин акеге рахмат, элдин башы.